Урматтуу Москва шаарындагы менин көрүүчүлөрүм, урматтуу Россия аймагынан көрүп аткан биздин мекендештер, документ жасаган ишеничтүү туугандарыбыздын кызматынан пайдалансаңыздар болот. ИНН, СНИЛС, перевод, паспорт, ОМС, ДМС, медкнижка, трудовой договор, ДМС страховка, ОМС страховка, больничный лист жана справка 086, ушул документтер керек боло турган болсо, буюрса, бул жакта телефон номерди коюп коебуз. Чалып байланышып, Нуркей Ютуб каналынан көрүп алып чалып атабыз десеңиздер, сиздерге өзүнүн кызматыны так аткарууга аракет кылат. Туугандар, буюрса, бешинчи секторго кезек келип жетти. Жалпыңыздарга Бишкек шаарынан салам айтып туруп, мен силерге бул чыгарылышта ушул жактагы автоунаалар боюнча жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылайын. Бешинчи секторду өзүңүздөр билесиздер, алганга, сатканга, айдаганга жакшы варианттар бар бул жерде. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Каналга катталып коюңуздар, бир сыйра лайктан коюп койсоңуздар, силерге колдон келишинче жакшылап тартып бергенге аракет кылабыз. Мына ушул Форд Мондеонан баштайлычы. Состояниясы жакшы экен, мокрый асфальт, 320 000 сом. Форд Мондео 2002, эки объем, механика дейт. 0707 47 10 47 00 10 экен, бирок состояниясы жакшы экен. Так, мында анан жолдун жээгини буга чейин көргөн туугандарыбыз болсо, жолдун жээгинин аркы чуңкурчакты эки жакты салыштырып көрө бересиздер баалары боюнча. Так, Toyota East 2003, 1.5 автомат коробка, монопрыск дейт, 6500 доллар. Муну да карап көрө бересиздер. Базар баак кылып атыппы же. Ассалому алейкум. Шеп, кандайсыз? Базар канча баа берип атат же? Пока сурай элек. 6.3. 6.3 бердиби? 6.3 бериптир. Күмүш түстүү экен. 6.3 берсе, бул 6.2ге да берип берет. Ушу базардагылар эмнеге ушундай дейм де. Өзү 6500 доллар коюлган. Муну 6га дагы эле берет, жакшы сураса. Так, кийинки автоунаабыз Mitsubishi Lancer дейт. 2004, 1.6, 360 000 сом, 0500 менен 70 71 70. Lancer экен, күмүш түстүү. Так, Honda Step Wagon 96-жылы чыгарылган, эки объем, автомат коробка, 460 000 сом, 0500 менен 70 71 70 экен. Бирок раса жасап таштаптыр мынантип, китайский баягылар менен. Так, ух, ата, мынау сонун экен. Так, ички состояниясын көрүп коюңуздар. Артында бир катар көргөзүп коелу. Сизге? Сизге эмеспи? Так, жакшы. Так, мынанда Mitsubishi Lancer 99, 1.6 объем, 210 000 сом экен. Так. Кийинки автоунаабыз Мерс 210, 2.4 объем экен, 99-жылы чыгарылган. 410 000 сом коюлуптур, 0500 менен 36 37 38 номери дагы сонун экен. Мерс универсал, туугандар. Карап көрөсүздөр. Так, Volkswagen Passat автоунаанын чыгарылган жылы 1991, 1.8 монопрыск, 370 000 сом экен, 0700 менен 47 07 11. Так, өңү жакшы экен, универсал. Ичин да бир катар көргөзүп коеюнчу ушул машинанын. Мессага полный жасалыптыр. Я бисмилла. Так, подлокотник бар экен бул жерде. Так, мафон бар, аварийкалар иштейт. Бул жагында да корректировкалары бар экен. Механика, панель жактары да жакшы. Таза экен, үстүндө люк бар экен. Артында подлокотник дагы бар экен. Я бисмилла. Үстүндө дугасы бар. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Шторкасы дагы бар экен даже. Канча болот, шеп, окончательно? 4000 баксов. 4000 доллар экен, туугандар. Бирок состояниясы жакшы экен. Бордовый цвет. Бордовый, полный жасап чыгыптыр, 4000 доллар. Жакшы, бирок 4000 долларга кымбатыраак бир аз. Ондо Toyota Avensis турат. Машина боюнча көргөзөбүз азыр. 2001 экен, эки объем дизель дейт, 400 000 сом. 0555 63 30 03. Так, жакшы. Сизки машина? 01. Так, жакшы. Кийинки автоунаабыз бул жерде Mazda Demio, 2003, 1.3 объем, автомат коробка, 420 000 сом. 0551 19 89 10 экен. Бул канча болот эми? 400 000 сом болот экен окончательно, туугандар, берер жери. Жакшы, базарыңыз берсин. Мындан да 520 000 сомго срочно Toyota Ipsum чыгыптыр, 2.4 объем. 0704 90 40 88, 520 000 сом дейт. Так, келиңиздер, мына жака өтүп алайлы. Ушул жакта жаңы жакшы машиналерди көргөнмүн, соода дагы болуп аткан бул жерде. Мына тегерек четти тартайын эле, ошол жерден соода катуу болуп атты эле. Мынау Полону да көргөзүп коеюнчу. Номерди караңыздар, 540 000 сом, срочно, срочно дейт. 2012, 1.6 бензин, 0500 менен 766 555. Капкара экен. Volkswagen Polo. Так, жакшы. Андан кийинки бул Toyota Avensis Verso. Бул Verso эле, тууган? Yaris Verso, э? Левый руль болот бул. 2000 жылы чыгарылган. Так, 1.3 механика дейт. 0500 менен 10 00 76. Серебристый. Жакшы. Мынакей, мынанда жакшы Мерс 210дор турат. Нарынский экен. 7000 доллар коюлуптур. Так, 2001, 2.6 объем. Жакшы, билесиңби? Так. Болду. Так. Бунун шеп, телефон номерди көргөзөсүзбү же айтып коесузбу? 0705 15 05 05 79. А, 05 05 79 экен, туугандар. Жакшы экен, карап көрө бересиздер. Так, Honda Civic. Honda Civic 2006 экен. Гибрид дейт, туугандар. 550 000 сом коюлуптур. Бул жерде поворот повторитель бар экен. Honda Civic Hybrid экен, туугандар. Hybrid. Артында спойлер бар, 08. Так, жакшы. Андан кийин Mazda Primat баклажан цвет экен. 2003, 1.8 объем дейт, 460 000 сом. Телефон номери жок экен. Примерно баасын көрүп алдыңыздар. 460 000 сом экен, бирок состояниясы жакшы экен. Нормально машина. Так, мынанда Сэшка. Бу объем канча? 2.2. 2.2? 111, а мотор? Так, 94 жылы чыгарылган, 2.2 объем, 111 мотор, туугандар. 500 000 сом, 0703 40 40 20. Күмүш түстө экен, туугандар. Буга баягы неме кылыш керек эле да? 98дин бамперден коюш керек. Юбкасынан тагыш керек. Арткы бамперин коюш керек. Вообще сон болуп калат ошондо. Видке келип калат мындай. Так, ветровик бар экен. Елка салон экен да. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Бул жерде монитору бар экен. Откидной подголовник, механика, полный электропакет. Махон оригинал экен зато, а? Зың кирип кетет ичиге. Климат, кондиционер. Комплектация жакшы экен. Канча болот эми колго тиери? 480 болот. 480 000 сом болот экен, туугандар. Бишкекте болот, а? Болду, чалып көрө бересиздер. Сиденьялар да электрический экен даже. Йо, бисмилла. Так, базар канча кылды, дос? 370. 370 бердиби, э? Бербедиң, а? 2002, 1.8 механика, срочно, срочно дейт. 430 миң коюлуптур. 0505 55 16 57. Ветровиктер бар экен. Машинанын өңү дагы жакшы экен. Э, что-то прибой иштеп атабы? Прибой иштеп атабы? Трайт этип иштеп атабы мотор? Жок. Же күлүштүлбү? Күлүштүл. Жакшы машина болот. Өтө мягкий машина. Карап көрө бересиздер. Жакшы. Так, жана мына жерлерде где-то ушул жерлерде соода болуп атты эле. Так, мынанда Nissan RP12 эле. А, P11, а? 2000 жыл чыгарылган, 2 объем бензин, механик экен. Баасы канча? 0703 02 55 02. А, о, эсимде турат. Я, Нуркейжи. Нуркейжи. Катталабыз, а? А, эки подписчик таптым. Так, баасы канча экен? Мунун баасын билеличи. Ассаламу алейкум, байке. Ого, состояниени караңыздар, э. Таптаза бар жогу. Салам алейкум, кандайсың? Каяктан таап алдыңыз бул таза машинени? О, бисмилла. Так, механик экен, вообще мындай состояниясы идеальный экен, э. Сиденьяны караңыздар, бирок сиденья башка экен. Родной? Родной сиденье, бро. Койчу? Родной сиденье. Ниссан никогда не ездил. Ох. Вообще сонун экен. Канча? 5500. 5500, байке. Торг болот. Сүйлөшөбүз. Сиденьясы вообще сонун экен. Э. Задний тоже смотрю, да? Если Всё, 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 всё. Ооба. Сиденья өзүнүкү экен. Бирок жанагындай спортивный сыяктуу экен да. Мынакей мына жерлери, даже спинкасы дагы бар. Мына кичинекей подлокотник бар. Оба. Ручник. Так, дагы эмнени көрсөтөйүн? Козырек, задний вид, плафондор. Все работает, да. Снаружи сними. Пробеги 208 миң экен. Э, канча болот эми, колго тиерин айтчы? 5300. 5300 болот экен, туугандар. Бирок состояниясы вообще таза экен. Вообще таза экен. Каякта болот? Бишкекте болобу? Сокулук, Кара Балта? Бишкек. Бишкек, э? Бишкекте болот. Атыңыз ким? Ясин. Ясин братка чалып көрүңүздөр. 5300 доллар болот экен. Жакшы, базарыңыз берсин. Так, улантабыз. Мында дагы бир Audi көрдүм. А, бул да сизге эле? А, болду. Бул брат өзү только таза машиналерди. Так, 0700 менен 370 500. Мынакей, бул машина башында чыкканда билесиздерби? О, бисмиллахиррахманиррахим. Мына состоянияны карап коюңуздар эми. Мынаны покраска кылыптыр. Полный покраска кылып чыгыптыр. Салондун ичи да башкача жыттанат, э. Мунуну качество десе болот, мынакей. Мунуну качество десе болот. Вообще мындай Audini көптөн бери көрө элек элем өзү дагы. Муну караңыздар, э. Так, сиденьялар да таптаза. Артында подлокотник бар экен. Мына эстериңиздер, мына. А жаныңан. Брат, мотор жагын ачайлы, а? О, бисмилла. Мотор жагын ачып көргөзөйүн сиздерге. Мына караңыздар резинкаларына. Так, 2-3 инжектор бул жерде. Полный жасап чыгыптыр. Светти дагы мощный подбирать этиптир да, бирок. Ооба. 5 цилиндр рядный болот бул жерде. Канча болот эми, тууган? 5. Тоголок, а? 5000 доллар тоголок болот экен, туугандар. Бирок машина азыр нарак тарактан кызыккандар көп болуп атат. 08 чуйский учет. Так, улантабыз, туугандар. Улантабыз. Мына жерде RAV4 турат. RAV4, Toyota RAV4. Бул да сонун машина. 2003 жылы чыгарылган. 2 объем, автомат коробка, 9500 доллар, 0705 83 08 27 экен. Ичинде уктап атат. Ичин ачпай эле коелу. Артында запаскасы да бар экен. Мини кроссовер, кичинекей кроссовер. Өтө сонун машина болот, туугандар. Негизинен ушундай, туугандар. Буюрса 5-сектор боюнча дагы сиздер көрдүңүздөр машиналерге болгон баалар боюнча. Анан буюрса кийинки видеолорубуз мына жерде Россиядан келген мына Ниваларды көрдүңүздөрбү? Эми ушул Нивалардын сезону башталды. Мына жерде лебедкасы менен бар экен алдында. Чисто баягындай охотничный Нива экен. Кийинки видеобуз буюрса эртең көрө аласыздар. Жалаң российский автоунаалар. Менин аты жөнүм Нурмбет Махаматалиев. Каналга подписаться болуп, коңгуроочону басып коюңуздар.